Баткен облусунун прокурору Анарбай Мамажакыповдун жансыз күйүп кеткен денеси 18 ноябрда тоолор арасында табылган. Анын өлүмүнө шектүү катары Дубандын капиталдык курулуш башкармалыгынын башчысы Мелис Калыков кармалып, 2 айга тергөө абагына киргизилген. Биринчи сурагында Мамажакыпов экөө машине менен кеткенде жолдон уруш чыгып, андан кийин ал уруш мушташ болуп, машине токтотуп, сыртта мушташты уланткандан кийин Калыков өз мынтыгын чыгарып урушуу абагында кокустан атылып кеткендигин көрсөтмө берген. Андан кийин таминки чегип атканда өзүнүн кийип жүргөн бушлаты өрттөнүп, андан кийин Мамажакыповдун бушлатына от өтүп кеткен деп көрсөтмө берген. Бул маалымат жыйында чындыкка коошпогон маалыматтар берилгенин кылмышка шектүүнүн эжеси айтат. Ал билдиргендей, окуя болгон күнү айыпталуучу Калыковду үйүнөн эмнегедир милиция кызматкерлери эмес, Баткендик прокуратуранын өкүлдөрү алып кетишкен. Апамдын көзүнчө мас абалда алып чыгып кетишкен. Ошол тапкандар дагы прокурор болтат. Күбөлөр дагы прокурор, санкция берген дагы бир эле Санжаратук прокурор болуп атат. Ошондо апамдын көзүнчө кана деп эле булкулаганда ким мен силер менен чогуу келдим, чогуу бардым, чогуу ийиштик, чогуу кайттык деп иним бакырып аткан. Алып кеткенден кийин прокурорлор инимди кыйнашкан дейт шектүүнүн эжеси. 18 саат адвокатсыз зордук зомбулукка кабылып, бул кандай акыбалда, мүмкүн бир нерсе эме кошу бергенби же өтүү мастыкта кандай акыбалда объяснительный жазып берген. Адвокаттар дагы эле толук эле менен маалыматы жок. Ошол биринчи эле ушул объяснительный жазган бойдон бизде дело толук бериле элек дейт. Мен иним арыз жазып берген. Мени ошол Алтынбек, Мирлан, Арслан, Санжар прокурорлор мени урду, бууду, баклашка менен башыма урган. Ушул эле прокурорлор эми иштин башкы күбөлөрүн кыйнап жаткандарын да айтат. Ошол бала ошондо машина таптаза болчу, эч кандай кийин табылды деген гильза, бычактар жок болчу деп атат. Азыркы учурда ошол бала дагы зордук зомбулук комитетине арызын жазган. Мени дагы ошол Мирлан, Санжар эмелер урду. Прокуратуранын өкүлдөрү маалымат жыйынында кылмышка шектүү Калыков менен маркум прокурор Мамажакыпов кандуу окуяга чейин аңчылыктан кайтышканда өзүнчө Lexus унаасында кетишкенин билдиришкен. Бул да чындыкка коошпогон маалымат дейт айыпталуучу тарап. Массалык маалымат каражатка чыккан сүрөттө 6 адам сүрөт турат. Ал жерде Нива машинасынын арткы оң жак крылосу менен баланы көрүлүп турат. Ар кандай адам Ниваны эртең менен чыккан далдейлер. Андан тышкары дагы айтып атат 6 адам болгон деп. 6 адам сүрөткө түшүп атат. Сүрөткө ким тартып атат? Шайтан тартып атат. 7-нчи адам тартып атат. 7-нчи адам бар. Ал эмес Баткендик туугандардын айтканы боюнча 11 адам болгон. Башкы прокуратура тарабынан кызматтык иликтөө жүргөн. Анын жыйынтыгында ушул 5 кызматкерлердин кыймыл аракетинде тийиштүү баа берилип, алар кызмат ордунан бошотулушкан. Бирок айыпталуучу тараптын туугандары менен жердештери бир киши эмес, аңчылыкка чыккан бардык прокурорлор кылмыш жоопкерчилигине тартылышы керек дешет. Азыр бүгүнкү күндө ушундай деген сөздөр айтылып атат. Башкы прокуратурада жанагы 6 прокурор жаза албай, жаза чарасында. Бүгүнкү күндө андай пикирде айтканга эч кимдин акысы жок, себеби тергөө амалдары бүткөн жок. Ким ай себепчи, ким себепчи эмес, ким күнөөлүү эмес экендиги али аныкталган жок. Тергөө амалы жүрүп аткан учурда кескин түрдө пикир айткан бул уже демек коррупция ушул башкы прокуратуранын өзүндө бар экендигин тастыктайт. Белгилүү болгондой, Баткен областык капиталдык курулуш башкармалыгындагы коррупция тууралуу айыпталуучу Калыковдун өзү киши колдуу болгон прокурорго атайын кат менен кайрылган экен. Анын областык прокурорду өлтүрүүгө эч кандай себеби жок болчу дешет жакындары. Алардын айтымында Мамажакыповдун өлтүрүлүшүнө башка факторлор себепчи болгон. Менин өзүмдүн коллективимде, өзүмдүн коллективим мага путтосууларга барып атат. Куда кааласа мен коррупция менен күрөшөм, аёсуз күрөшөм деп мага ошондо өзүнүн жеке билайн уюлдук номерин берген. Ошол бир ай, ошол 19 октябрь күнү мага чалган входящий номери бар. Ал мына бүгүнкү күндө өзүм Facebook баракчамдан жазып атам. Ал киши коррупциянын курмандыгы болду. Буну коллективи өзү
өзү жок кылды. Коллективинде мына Баткен областы наркотрафик, контрабанданын уюгу. Канткенде да учурда маркум прокурордун ишине байланыштуу кылмыш иши козголуп, аны Ички иштер министрлиги тергеп жатат. Ал эми кылмышка шектүүнүн жакындары бүгүн башкы прокурор Өткөрбек Жамшитовдун жеке кабыл алуусуна кире албай кетишти. Аман Бакиров, Дмитрий Толстогузов, Апрель телеканалы.